Кокустан ушу башым тегеренип, ооруп, давлением көтөрүлүп кетип, анан белдерим катуу ооруп, спецбольницага, неврология бөлүмүнө жаттым. Ошол жатканымда мен өзүмдүн орун басарымды, Махимбетов деген профессорду, өзүмдүн ордума исполняющий обязанность директора кылып шайлаган, жазып кеткен. Мен кеткенден кийин, мен больницага жатып чыгышка чейин булар ошол Батукаевди текшерип, жака жиберип текшерип, диагнозун острый миелобластный лейкоз М2 вариант коюп коюшуптур. Мен чыгып, 12-числода гана билдим. 12 күндөн кийин анан кат келди Рысалиевден, ошондо гана билдим. Ошого чейин мага айтышкан жок. Мунун баардыгын ошол Махимбетов деген профессор, менин ордумда исполняющий обязанность директора болгон жигит, ушул жумушту кылган. Эми аларды анан баары бир 6 жылдан кийин биринчи болуп ошолорду экөөнүн СИЗОго жаткырышты да. СИЗОго жаткыргандан кийин, 2 ай, 3 ай жаткандан кийин, ой, ой, бул жерде жаман экен деп, анан бирөө жарымды жамандаш керек эле. Анан билбейм эмне үчүн мени ушинтип, как будто мен аларга звонить этиппин, аларга айтыппын, ушу диагнозду коесуң деп айтыппын. Эми мунун баардыгы өздөрү ойлонуп чыгарган нерсе. Мен эч качан звонить эткен жокмун. Очный ставкада Цопова айтат: «Сиз дейт, лабораторияга чалдыңыз», — дейт. Мен айттым: «Лабораторияда вообще телефон жок, кантип мен чалдым?» «Жок, Макимбетовдун кабинетине чалдыңыз». Анан кийин бир убакта башка жолу айтат: «Мен звонить эттим, сиз менен сүйлөштүм», — деп. Кайсы телефондо чалдың, кайсы телефондо мен алдым, билбейт. Баары бир эмне үчүн, мен билбейм, следствие ошолорго ишенип атат. Жана кагазга кол коюп берди деп атпайбы. Демек, сиз эч кандай ал справкага да тиешеңиз жок экен да? Жок. Жана оорулуу депчи. Справканы 1-мартта Макимбетов койгон. Мен жумушка 5-мартта чыктым. Ошондо да эч ким эчтеке деген жок, бир киши эчтеке. Эмне үчүн дегенде, Макимбетов менен Цоповадан башка бир да адам билген эмес борбордо. 12-число Рысалиевден мага кат келди: ушул ооруну дарылоо маселелерин чечиш үчүн доктурларыңызды жөнөтсөңүз деп. Анан ошондо Макимбетов чакырып айтып атам: «Эй, бул эмне?» — десем, эми ошондой болуп калган. Мен эмне үчүн, мен билбейм ушул убакка чейин десем, эми сиз ооруп жаткансыз, сизди мээңизди оорутпайлы деп мен өзүм эле чечип койдум, мен исполняющий обязанность болчумун, өзүм чечтим деди. Болду ушу менен. Агай, ошондо сиз буга чейин айтып кеткенсиз да, бул бийлик тараптын эле буйртмасы болгон депчи. Ошол маалда буга түздөн түз Атамбаев күнөөлүү деп айтасызбы? Мен аны билбейм, мен аны билбейм. Мен ал, мен верхний этаждар менен вообще эч кандай мамилем жок. Атамбаев менен дагы, тиги Атаханов менен дагы, берки Саянова менен да, эч ким менен мен мамиле кылган эмесмин. Мен айтып атпаймынбы, Акимбетов жасаган, Цопова, экөө жасаган. Бирок буларды үстүнөн неме кылган адамдар болгон. Бекенов деген ГКНБнын полковниги Акимбетовду ушул жумушка киргизген. Бери жактан Сагынбаева деген экс министр здравоохранения ошону контролдоп турган. Ошого анан кийин булар, тем более аны айтан эч кандай коркпогун, баардык ветви власти, баардыгы билет, сен жаса бергин деген. Акимбетов алды менен рак прямой кишки кое турган болгон. Бирок Бакашев деген аны бывший сотрудники категорически отказ кылган: «Жок, мен аны жасабайм», — деп. Анан кийин Акимбетов тиги Бекеновго айткан: «Давай, мен азыр исполняющий обязанность директора центра гематологии, мен өзүмө алам, немен, диагнозду өзүм коем, сага эч ким эчтеке дей албайт, кое бергин диагнозду». Коюп, ошол Батукаевдин эжеси Яха Батукаеванын колуна берет справканы. Ал Минздравтан келген кагазды Минздравка жөнөтүш керек эле, жок, ошо Яха Батукаеванын колуна берет.